Ассаламу алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, палбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынан, Сталин айылынан салам айтабыз. Сталинден жаш чабандоз, жаш саяпкер Жигитали чабандоздон бир чабар ат сатууга чыгат экен. Көк ат сатууга чыкмакчы. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз, бизден алыстабаңыздар. Өтө күчтүү, улагы таамай аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылыштагы атка чогуу күбө болобуз. Өзүңүздөр да байкагандай эле, ордунда турбаган, тегерени ойногон курчат чыгат окшойт. Жигитали, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Келиң. Саламат. Лигизинкага түшүп чыктың го, э, чыкканда эле. Мотор ака. Аттын зору келип калган окшойт, а? Бийлейм дейт го. Аттын күчтүүсү чоң келиптир, зор, а? Жигитали, эми аттын маалыматын берчи. Аттын маалыматын берсем. Ат Баткендин аты, Кадамжай. Баткендин атыбы? Улагы 100%. Кайсы палбандар чапкан ат? Эле тааныса керек. Байбото 2 жыл катар чаптым дейт. Тааныгандар ошо палбандан сурап алса болот. Кличкасы барбы аттын? Кличкасын Акбура деп койдум, ака. Акбура. Ошончо жаңы үйрөнчүк балдарды үйрөтөт, ака. Палбан кылабы? Палбан. Акбуранын эми жашы канчада болду, Жигитали? Мунун жашы 10 жаш болду, ака. 10 жаш. Мүчөлөрү дагы, өзү дагы жети. Такшалганы могу экен азыр аттын, а? Ордунда турбайм деп, улак кана улак деп калып турат. Бою канча чыгат? Бою 65 чыкпай калат, 63кө жооп сагындык. 60-65тин аралыгы. Чоң көрүнөт канан же узундугунабы? Башка убакты көрүңүздөр Акбуранын. Азыр таза туяктар, а? Эмнени кичине сыйрып алыптыр, а? Тебеленген жери бар экен, канатып алдык да. Така жаңы экен. Така кандай турат экен? Такага жоош көтөрүлүп такалап койдук. Наракка бурчу, мындай сорларын, аркаларын тартайлы. Мына аттын тезин издегенде өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар. Улагы таамай такшалган 10 жаштагы ат экен, Акбура кайманасында. Ат буруулары да келип калыптыр, а? Бурсаң, улактын үстүндө тургудай, а, тегеренип. Мына атты өзүңүздөр көрүп турасыздар. Онда торпок улакка чабылган ат бекен, чоң аламан улакка? Торпок улактын аты. Ооба, Байботодон сурадым, ака. Сурасам, галасы өтө жакшы дейт. Палбандан. Анан топ бузулбай жалгыз чыгат. Жалгыз чыгат дейби? Анан тай пайдачы сорунларды көп эле таштадым деди го. Сорундарга сорунсуз кайтпаган ат экен да, демек, э? Учем, мына көрүңүздөр атты. Наракка секин бастырчы, жөн эле мындай секин эле. Же басышыбы мунун? Мына өзүңүздөр көрүп байкаңыздар, туугандар. Балбандар чапкан, сорундарга салган ат чыгат экен мындан. Улагы таамай десек болот өзүңүздөр. Ошол жактан, Кадамжай жактан сүрүштүрүп ала берет экен аттын историясынан да. Байботонун баардыгы эле тааныйт, палбандан сурап ала беришет. Байбата ажыдан. Акбура деп өзүң коюп койдуңбу? Одо эмне деп жүргөн экен каймана аты? Ат койгон эмес экен, жөн эле көк ат деп. Көк ат эле. Эми көк аттын, Акбуранын баасын айтчы. Баасы, Аслан өзү убагында жакшы пулдарга саткан эмес экен. Анан эгасы пул керек деп мага жөнүрөөк берди. Мен дагы жөнүрөөк эле коем. Эми бул улагы таамай бирок, ака. Салып көрсө болот, любой. Баасын, ака, 5300 доллар деп коет. 5300 доллар. Сүйлөшүүлөр болот буюрса, а? Болот. Келип, чабып, улагын текшерип көрсө, көрүп алса дагы болот. Ошолойсо салып коюп. Акчасы, акчасын айт. Эми номерлериңи айтып өтчү. Номер 702 менен +996 702 менен 05 05 43. 85. 43 85 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.